Туугандар, бомба реклама да. Азыр силерге бир сонун магазинди көрсөтөйүн, урматтуу туугандар. Мүмкүн болсо, лайктан басып туруп, группаларга, жеңелерге бөлүшүп коюңуздар. Жеңелерге деген себеби, көбүнчө бул магазин үй тиричилик техникалары 0% менен М Банктен, М Плюстон, Зеродон, О Банктан, Оптима, ушундай жолдору көп экен. 1 сом акча бербестен, 1 сом пайыз кошулбастан келип алып кетсеңиздер болот да. Кандай үй тиричилик техникасы керек болсо, ошолордун бүт баарын алсаңыздар болот. Бул жерде азыр Ош шаары, Зайнабидинова, Эски базар, жакшы билесиңер, Райымбеков 6 дарегинде. Азыр мен сиздерге дагы толугураак көрсөткөнгө аракет кылам, андыктан мен менен бирге болуп, экрандан алыстабай туруңуздар. Азыр жамгыр жаап, мындай болуп атат. Ош шаары, мына Круговой, Эски базарда. Круговойду билесиңер, остановканын эле арка жагында. Бул жактан баягы мечит бар, Тадж Махал мечиттен келатканда эле сол тарабы болуп калат да. Сол тараптагы остановканын арка тарабында, туугандар, мына «Техноточка» деп жазылып турат, «Техноточка» дүкөнү. Ушул жерге келесиңер, үй тиричилик техникаларынан эмнелер керек болсо, келип ушул жерден толук маалыматтарды алып, тандап, эң башкысы, бул жерде, туугандар, сыноодон өткөн, көп жылдан бери иштешип жүргөн, текшерүүдөн өткөн гана үй тиричилик техникалар. Мына стиральный машиналарды көрүңүздөр, 6 килограммдан баштап 10,5, 11 килограммга чейин тапсаңыздар болот экен да. Мына бүт баардыгы бар. LG десеңиздер LG, Aves десеңиздер Aves, Skyworth фирмасыныкы жана ошондой эле Midea фирмасынын, Hisense фирмасынын дагы кир жуугуч машиналары бар экен. Бүт баардыгына кепилдиктер бар. Анан мынау идиш жуугуч машина, туугандар, караңыздар, алты персондук экен, сегиз персондук. Анан мынау алты персондугу бар экен, мындан кичинерээк десеңиздер. Мына анан чоңун коем десеңиздер, чоңу дагы бар экен. Мынау 13 персондук болуп кетет уже чи. Көрдүңүздөр, идиш жеңелерге азыр мындай неме деле жакшы болуп калды да, бүт шарттар бар да. Мына идиш жууганда дагы техника жууп берет, тамак кылганда дагы мына ушундай, тамак кылганда дагы мына ушундай техникалар бышырып берет экен. Мына аэрогриль, мультиварка дегендер бар экен, духовкалар бар экен, мына фри бышыргандар, соковыжималка, пылесостун дагы бүт немелер экен. Мына оригиналдар, туугандар, караңыздар, Хитачи японский, муну жакшы билет Хитачи иштеткендер. Ошондой эле баягы эле LGнын оригинал фирмалары, турецкий фантомдор бар экен, суу менен иштеген. Анан Midea, мына ошол кышкыга керектүү печкалар, газ плиталар жана ошондой эле майда чүйдө товарлар, манты казандар бар экен. Мына манты казандын түрү бар экен, мына нержавейка, алюминий дейсиңерби, керамогранит дейсиңерби, блендер дейсиңерби, мясорубка дегендер бар. Мына телевизорлор, мына оригинал телевизор, канча размер керек болсо, бүт баардыгы бар. Телефондор, мына айфондон баштап бүт баардыгы бар экен. Мына Poco, Mi, Galaxy, Samsung, бүт баардыгы, туугандар. Анан ошондой эле холодильниктер, баягы үйүңөрдөгү эзилип, былжырап, суу сагып, дарылдап аткан холодильниктерди сатып берип же ыргытып берип туруп эле, мындай келип, азыркы заман талабына жооп берген инверторный мотор, көп светти жебеген, аркаларына муз суу болуп тоңбогон холодильниктерди алсаңыздар болот экен. Мына свети дагы мына необычный свет, мына көрүңүздөр, no frost система, no frost, баягы суу болбойт да, аркасында муз болуп, суу болуп тоңбойт. Морозильнигин дагы ачып көрсөтүп коеюн. Мына морозильниги инверторный мотор дейт. Бул свет слабый светке иштей берет, анан светти дагы көп жебейт. Кааласаңыз ак, кааласаңыз кара, кааласаңыз молочный, кааласаңыз дагы башка цвети. Эки эшиктүү холодильник дегендерге эки эшик. Мына бир тарабы холодильник болот, бир тарабы морозильник. Мына караңыздар, бийиктиги 1,80, 200 литр. Буну алгандан кийин уже ашыкча баягы морозильник отдельный сатып алып отурбайсыздар да. Мына. Эң жакшы шартта мына аристондор бар экен: 80 литр, 50 литр, 30 литр. Кухняга коем десеңиз, кухняга дагы мына 10 литрликтер бар. Анан баягы чакан эле холодильник дегендерге чакандар дагы, мына кичинекейлер. Ошол морозильниктер ошондой эле, мына серый түсү, ак түсү. Ана LGлардын эң акыркы моделдеги муздаткыч холодильниктери, туугандар, эң жакшы шартта. Бул 1 сом акча бербей, 0% менен, баштапкы төлөм дагы бербей келип алып кетсеңиздер болот. Шаар ичинде доставкалар бар. Шаардан сырткаркы аймак, Чоң Алай, Алай, Ноокат, Баткен, Өзгөн, Куршав, От Садыр, любой жакка келип алып кетип атышат. Азыр мен көрсөткөн дарекке келе бергиле, WhatsApp номерлерге жазгыла, үй тиричилик техникаларын жаңылап, сонун кылып жашагыла.